Орусча билем, түшүнөм, сүйлөй алам, кыргызча түшүнбөйм, кыйналам деген киргиздер жан кейитет. Балам орусча сүйлөйт, кыргызча жакшы деле билбейт деп мактанган ата энелерди көрсөм, боорум ооруйт. Англис тили, орус тили дүйнөлүк тил. Кыргыз тилин билсең, көп деле жарытпайсың деген түшүнүк кемчонтой акмактын ой жүгүртүүсү. Канча тил билсең, ошончо адамсың дегендей, орус тилин, чет тилин билген жакшы. Бирок чет тилин мыкты билип, өз эне тилиңди билбегениң аз келгенсип, эне тилиңди чанып жеригениң бул чыккынчылык. Элиңди сүйсөң, өз эне тилиңде сүйлө. Жериңди сүйсөң, балдарың менен эне тилиңде сүйлөш. Өздүгүңдү сактайм десең, эне тилиңди сакта. Уй мөөрөйт уйдун тилинде, кой маарайт койдун тилинде. Уй койдон артта калдыкпы, улуттун тилин билүүдө деп, улуу акын Байдылда Сарнагоев айткандай, улуттук тилди окутууда, үйрөтүүдө, аны колдонууда уйдан, койдон артта калганыбыз өкүндүрөт.